Арслан Капай уулу азыркы кыргыз адабиятын чет өлкөдө жайылтуу менен катар эл аралык деңгээлде таанылган жазуучу экенин тастыктаган күбөлүк тапшырылды. Евразия жазуучулар бирлигине биринчи болуп биздин атактуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов кабыл алынган үчүн, андан кийин Султан Акимович өзү, анан мына кезекте эми Арслан Капай уулунун чыбагасына туура келип отурат. Эгемендүүлүк жылдарында чыккан Арслан Капай уулу чыгармачылыкка кеч келсе да тарыхый романист катары белгилүү болуп калды. Жазуучунун буга чейин 2010-жылы Мис Милдирик, 2012-жылы Айтабар менин кебимди, 2015-жылы Бакшы жана Чыңгызхан аттуу тарыхый романдарында бир нече тилге которулган эл аралык деңгээлде белгилүү жазуучу дейт Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Токтогул атында мамлекет сыйлыгынын лауреаты Султан Раев. Арслан чыгармачылыкка кеч келди. Келгенде дагы ушул азаттык жылдарында, эгемендик жылдарында келди да. Анан мунун көз карашы дагы, түшүнүгү дагы мындай башкача. Ошондуктан бул эгемендиктин жазуучусу деп койсо болот да. Арслан Капай уулунун 3 романы, Мис Милдирик, Бакшы жана Чыңгызхан, акыркы романы, ушулар мындайдыр айтканда кыргыз адабиятына келаткан жаңы бир мындай позитивдүү көрүнүш катары айтса болот да. Албетте эгемендүүлүктөн бери жазылган романдардын ичинен өзгөчө бир этаптуу чыгарма деп айтсам болот. Романдар 3 романы. Сынчы адабиятчы, котормочу, мамлекеттик жана коомдук ишмер, Кыргыз Улуттук илимдер академиясынын корреспондент мүчөсү, филология илимдеринин доктору профессор Осмонакын Ибраимов соңку 30 жыл ичинде кыргыз адабиятында кыйынчылыктар менен катар олуттуу өзгөрүү болду. Арслан Капай уулу дал ушул мезгилде өзгөчөлөнгөн 3 тарыхый романы менен азыркы кыргыз адабиятын чет өлкөдө таанытуу менен Чыңгыз Айтматовдон калган улуу салтты улантып жатканын белгиледи. 30 жылдын ичинде адабиятта көп кыйынчылыктар болду. Жазуучуларыбыз же мурунку социалисттик реализм деп коюш, оң каарман, терс каарман деген жол менен кетебизби, же нааландашкан замандагы турмушту жазабызбы деп бир топ чайналышты. Анан ошол доордо мынакей Султан Раев сөз кылып аткан Арслан Койчиев жакшынакай романдар жазып чыгарып атат. Ошонун бири Арслан Койчиевдин чыгармасы Анкарадан Москва, Москвадан Лондонго, Лондондон Бишкекке келсе, бул жакшы нерсе. Демек биздин адабиятыбыз сыртка чыгып атат экен. Кыргыз адабиятын дүйнөгө таанытуу деген нерсе бул Айтматовдон калган чоң улуу традиция. Автор Арслан Капай уулу бул чыгарманы 2 жыл мурда эле аяктаганын айтып, репрессия учурундагы жасоол полковник болгон баш каарманды окурмандар кандай кабыл алар экен деп турганча, кыргыз тилинде жазылган чыгарма түрк тилинде чыгып кеткенин билдире, аз күндө кыргыз окурмандарына дагы тартууланарын айтты. Добулташтык Заратустра аңгемеси деп бул жерде 1990 жылдардын башындагы болгон окуялар сүрөттөлөт. Анан ошол окуялардын контекстинде бул репрессия менен келип чыкты, кандай из калтырды. Ошол окуялардын өңүтүндө ошол репрессия сыяктуу окуялар атам замандан бери эле кайталанып келген. Бул биринчи. Экинчиден, эмне себептен түрк тилинде жарык көрүп калды? Бул чыгарманын бүткөнүнө 2 жыл болду. Муну кыргыз окурмандары кандай кабыл алат? Даяр эмес деп ойлонгуча түрк тилинде которуп жиберишкен экен. Алар менин мурдагы чыгармаларымда дагы түрк тилинде оодарып жүрүшкөн. Евразия жазуучулар бирлиги бул чыгарманы жарыялайлы дегенден макулдугумду бердим эле. Евразия жазуучулар бирлигинин мүчөсү, тарых илимдеринин кандидаты, жазуучу жана журналист, Арча адабий сыйлыгынын ээси Арслан Капай уулу Мис Милдирик тарыхый романында кыргыз элинин 1916-жылдагы улуттук боштондук көтөрүлүшү жана андан кийинки улуу өркүндүн окуяларын сүрөттөсө, Совет доорундагы кыйчалыш учурду баштан кечирген Турар Атаевдин кейиштүү тагдыр аркылуу Айтабар менин кебимди романында 20-кылымдагы Совет элинин саясий турмушу жана моралдык, адеп ахлактык ички күрөшүн чагылдырган. Жазуучу бул чыгармасы үчүн 2012-жылы, андан кийин улуу туңгусу иденттүүлүктү кантип сактаса болот деген маселени көтөргөн Бакшы жана Чыңгызхан романы үчүн 2015-жылы Арча адабий сыйлыгына татыктуу болгон. Биринчи радио, Зинакан Кайыпова.